Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hurmatlı dostlar. Assalamu alaikum, Mustu kanalımızın kattалуучулары. Бүгүнкү биздин чыгарылышыбызды Улук мырза менен баштоонун алдында турабыз тургандар. Улук дайыма өзүңүздөр билесиздер, эң сымдуу аттарды акыркы мезгилдерде чыгарып келе жаткан Улук мырза деген жигит менен саламдашып тургандар. Бүгүнкү өзгөчө чыгарылышты баштайлы. Улукбай, ассаламу алейкум. Кандай бекем, жакшыбы? Аттардын алдын тандап келтасың го. Аттардын алды. Этиятта. Мына машина өтүп кетсин. Так. Мына туугандар, азыр көрсөтүүнү улантып баштайлы. Токто Улук. Сүйлөшөлү экөөбүз, Улукбай, бүгүн канча ат чыгат? Бүгүн экөө ака. Экөө чыгат. Бир бышты, бир кунан. Бышты менен кунан. Мына бышты окшойт. Бул бышты. Кийинки жерде кунан. Жерде кунан, ол жаргак деген атты билесиз, ака. Жаргак уккам го. 20. Ошол аттын баласы. Жаргактын баласы чыгат, Бунун кайман аты кандай? Бунун аты Шах. Шах, Шах. Мына достор, темир көк түстөгү Шах деген бышты экен, 3 жаштагы туугандар. Эми Улук, өткөндө данчактарды чыгаргансың, Кайман аттары кандай эле? Боксер. Боксер деген. Ол ат не болду? Боксер сатылды, ака. Экинчисичи? Экинчиси да сатылды. Экөө тең сатылды. Чыгарганыбыз Куда каласа ээсин таап кетип атабы? Андан мурунку дагы эмне бар эле? алар да сатылды. Гладиатор. Гладиатор деген чоң ат бар эле. Ал каяка кетти? Ал Тажикстанга. Тажикстанга киргиздиңби? Киргизүү жолу кандай болуп атат? Билбейм, өздөрү алып кетишти. Өздөрү алып кетип атышат. Өздөрү алып кетишти. Жакшы. Анда Улукбай, бул биринчи аттан баштай берели, Бул Шах ака Россиядан жан келген. Россиядан жан келген. Менимче минги эмес окшойт. Жан ака. Жан, Үйрөтүлө элек. Эми толук үйрөтүлдүк да. Bunu gördünüz aка. Квадрат экен, Аттын. 4 мүчөсү келишкен жылкы жаныбар. Бою канча чыгат? Бою 65тен өйдөрөк. 65тен өйдөрөк. Туура айтасың. Өзүң, сен боюң канча? Сенин боюң? Мен 163 ака. 163. Болду. Мына туугандар. 3 жашта экен. Така уже кагылып калыптыр, Кагылыптыр. Алдыңкы сол буту, аркаңкы оң буту ак экен. Ден соолугуна жооп кандай? Бул дагы этти, бирок ака сатын жейтем. Сасын жеп, бирок мына азыр ушу турушунда арык экен, Арык. Бул арык көрдүңүз, аркадагы бөштөрү. Мындай неме болуп тартылып турат да. Немеси кандай? Азуулуктары мындай мингизбей койбой, неме кылбайбы? Мингизе берет, Мына туугандар, ат чекче эле Шах. Шахты өзүң койдуңбу? Өзүң койдуң. Молодец. Тишинде эле бир көрүп кое берели. Так. Бышты. Мына азуу-сазуудан ол. Дарек жок экен, Бунун баасын канча деп атасың, Улук? Буну 7000 бердим, ака. $7000. Жакыны. Биз бак кымбат коюп атам, ака, көрүп атасыз. Эми кымбат сурасаң, анын жарымын сурайт, ака. Жарымын сурайт. Кичине өткөр, жарымдан өткөрүп эле сатып беребиз. Пайдасына, кичине, Пайдасын. Кээ бирси өтө кымбат коюп атат дейт. Onu саудалаш керек, ака, биз менен. Мисалы үчүн $10.000 десе, канчага 6000 берип атасың, 6000. Ал эми просто ооздон чыккан сөз экен да. Ооздон чыккан сөз, ака. Содалашса болот. Улук коюп атат, мен менен ака саудалашсын. Содалашса жакшы эле болот, Адам биз иштейт, ака, саудалашса түшүп беребиз, ака. Өз баасына бергендер болдубу? Конечно, ака. Болду, Конечно. Кээ бирси ака, эч канча пайда жебей, мынаны алың деп бересиң. Молодец. Үйгө келгендер адамды кур жөнөтпөйбүз, ака. Ооба. Аркасыга болсо да курсан кылып жөнөтөбүз да. Бул атыңын ден соолугу жакшы, буттары таза, базыктары, Таптаза. Натондар көрсөтөлү. Аттын аркасында тартың, ака, анча-мынча атта жок мындай. Натондар аттын артын көрсөтөлү. Бунун пародасы кандай болду ошондо? Билбейм, ака. Белгисиз парода. Мына биздин көрүүчүлөргө да суроо жаралып калып атат ушул жерден. Бул кандай парода деген. Эмне деген парода бул ат? $7000 кеми болот. Андыктан туугандар, бул биринчи номердегини тартып көрсөттүк. Кийинки жаргактын баласы кандай ат болду экен, аны дагы көрүңүздөр.
Başlaylı. Kettik uluk, ayda ber. Жарғақтап кет. Мына достар, ушул талаға тартат екенбіз. Жарғақтың баласы. Бұл ошондо кунан болуп атат, 2 жаштагы. Данчак екен. Улуу ошондо бул данчак да турабы? Данчак. Жана толгон ат экен го. Бул жөн турбайсыз, амыраке. Ушундай турабы өзү? Буну эмне үчүн бияка тартып атабыз? Же ойнотконубу, атайын? Латасын алды опасныйда буга. Нары бери тар болуп калат деген, а? Мына достор. Эми бул кунан да турабы? Кунан. Ишин буз элек. Ишин буз элек. Жаргактын баласы экенине кандай далил бар? Любойга мээ кылып бере берем. Керек болсо ээсинин өзүнө да апарам. Ээсинин өзүнө да алып барасың. Мына туугандар. Бул ошондо данчак. Такасы жок экен. Жок. Така көрөлүк. Азо минги дагы эмес. Жок. Буну жалдабапсың дагы, а? Достор караңыздар. Жал өзү ушундай сыйык болуш керек да бул, а? Ама ат экен. Бунун каймалатын кандай койдуң? Жаргак 2 экен да ошондо, а? Буттары таза. Жеши көрүнүп турат. Караңыздар туугандар, жалтырап сыртына чыгып калыптыр. Улукту сүдүрөп кетейин деп атат. Тишин көргөзүнгө бир неме барбы? Мүмкүнчүлүк. Акырын. Так жана. Так. Бузеле көпсөйлөн. Баштап. Болду. Мына туугандар көкүрөктөрү. Бою канча чыгат улук? 65тен ыйдар. Бийик экен бирок. Акыйкат. Баасын канча дедиң? 6000 доллар, а? Бунун кулундары өзү үчүн $4,000 кетти. Жаргактын кулундары деген, а? Ошо мен да бирде уккам да, ошо кулуну кымбат экен депчи. Мына достор. Ушул кунанды $6000 деп атат. Кеми болот. Анда эмесе достор, алдыдагы Улук мырза номерине чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр туугандар. Жаргакты десек, өз кымбат алып атат. Жаргак жанагы өтө мындай жоон атта турабы, улака. Жүгүрүп жүргөн. Мына достор. Улук бүгүнкү чыгарылышта 2 ат чыгат да турабы? 2 атты тартып көрсөтүп бердик достор. Аттар кандай экен? Шахпы же жаргакпы? Комментарийге жазып калтырыңыздар. Бүгүнкү чыгарылышты Муз ТВ каналы мен атым Замир көрсөтүп чыгарып бердим. Бизге катталып кетиңиздер. Бул видео жаккан болсо класс басып, өзүңүздүн оюңузду пикир кылып комментарийге жазып калтырсаңыздар болот туугандар.